Улан арзуу улугум, арашандай тунугум, улуң үчүн жашоо берген Апакебай, улуу тоодой үстүндөй ыйыгым, улуң үчүн жашоо берген Апакебай, улуу тоодой үстүндөй ыйыгым, улуу тоодой үстүндөй ыйыгым. Куса болуп көргүм келип сагынамын. Бакыт Саттаров. Чоң чоң рахмат. Шеф, сиз туруп турганыңыз болбойт, мына отургуч алып келейин сизге. Кичине жумшагыраак болсо, жакшы болмок өзү негизи. Шеф, мына жумшагыраак, мына отуруп алыңыз негизи. А, жакшы. Туруп турганыңыз болбойт да. Деген мындан бир аз ылдыйлатып алалы. Бул эмне тынччылыкпы? Карга кактай электе эле ызылдап эле мага телефон чалып эле, келе калың, келе калың деп. Бир бала келген экен. И? Филармонияга ишке кирсем дейт. И? Эми талантын көрсөңүз укмуш. Ойногон инструмент жок, шеф. Койсоң. Анан вид айтсаңыз, көркүн. Сахнага чыкканда жак эте түшөт да, укмуш. Ошондой кишилер керек да бизге. Шеф, мына талант укмуш экен, ошону бир көрүп койсоңуз. Бирок жанатан бери мактап эле атасың, мактап, кичине тыйын тыпырын алып алган окшойсуң, э? Жок, шеф, болгону эки эле пивосун ичтим. Башка алганым жок, шеф. Жөндөн жөн бирөөнү мактачу эмес элең. Шеф, чакыра берейин, бир көрүп койбойсузбу? Макул эми, ушунчалык эл күтүп турса. Сизге жаккан инструменттин баарын ойнойт. Кана, келсинчи, чакыр, чакыр. Аты ким эле? Аты ким эле дейин де. Мен каяктан билейин? Келе бер. Ана. Сахна жак. Ушунча инструменттин баарын ойнойт, шеф. Ассалому алейкум, агайлар! Кандай, ден соолугуңуздарга рахмат болуп, чоң ыраазычылык билдирип жүрөсүңөрбү? Кандай, тынчсыңарбы? Куудул дагы. А, ушундай да. Куудулдугу да бар. Көрдүңүзбү? Ойнобогон инструмент жок. Бардык инструмент. Ушу көтөргөн баарын ойнойбу? Ооба. Бирок мага келгенде эле жаккан жок мунун, кой, болбойт. Эмнеси жакпады, шеф? Карабайсыңбы, түсүн карабайсың. Э, сен жана башында айтып атпадың, келгенде эле жак деп кетет деп. Келишин карабайсың мунун, э? Э, мунун карасаң, э, бетин карасаң, э, кечээ эле түрмөдөн чыккан мунун зек мунун. Эй, шрамды айтып атабы? Тырык. Тырыктап атабы? Э, шрам укрощает мужчины деп коет. Ана. Э. Ого. Орусча да сүйлө, шеф. Көрдүңүзбү? Ойнобо. Эми кантсе дагы бул областтык филармония дейт муну. Бул көчөдөн келгенин баарын эле жумушка ала бербейбиз биз. Туура, шеф. Ойногон эми дагы берге дагы батпай калыптыр. Саксофон, флейта, дагы эмне деген инструменттер бар эле? Фортепиано. Э, бул эмне кылган? Шеф, бул керней деген кыргыздын улуттук аспабы. Ошону ойношту билет. А, Жана Манаста айтылып го, керней сурнай тартылып деп. Өзү бир кулагым зор окуучу эле, эки жагын тең керең кылып коюшка аз калды мунун. Буну кийин эле туугандар алып алды. Өзү кыргыздын улуттук аспабы да. Шеф, талантын көрүң. Биринчи мындай сизге жаккан комуз менен ырдайт. Я, комуз ойнойсуң ба? Ашкемди элестетесиз го комуз менен. Э, ар бир кыргыз болгондон кийин кыргыз комузду чертип ырдаш керек да, э. Ой, азамат Кругозор, экен. кругозордо. Патриот жигит турбайбы. Баштай берейинби? Баштачы, кана. А, кайрыктары жакшы. Ашкемдин эле өзү. Кең колдун кала башың. Ай, азамат, жакшы, жакшы. Уш жеринде элдер кол чаап ичиле да. Э, мунун дум чыгып калбайбы? Өтө тал менен кербендер өтөт мал менен, кемшиңдеп ыйлап баратам да, кемшиген жантай чал менен. Болду дечи мунун. Экинчи куплет болуп коюп. Соң көлдүн кала башың. Солдон карасаң, укмуш эле атпайбы. Өтө тал менен соодагер өтөт мал менен. Э, болду де, болду. Болду. Солкулдап ыйлап баратам да, соолуган жантай чал менен. Э, болду де, токтот дечи, токточу эми. Эмне кыласың? Э, ырдаганын карабайсың, менен, сенен деп. Азыр мода болуп атпайбы ошондо. Э, каягынан? Ырчылардын баардыгы менен, жөн эле менен десе болбойбу, менен. Э, Жалал Абадка бир эле самаган кочкоруп жетет менен деп ырдаган. Шеф, эми ошо мода болуп атпайбы. Эми модан кара. Ошо өкүл азыр туруп. Э, жакпады, койчу. Э, ой, ушул эле ырды өзүм англисчеге которгом да. Ана. Англисче да? Англисче. Англисчеге которгом ушул эле ырды. Өзүңбү? Ооба. Комузга салып ырдай. Мен көп тилди билем да. Ооба. Ырдай берейин. A, B, C, D канаң. E, F, G H, I, J, K, L, M, N, P Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Бул эмне кылды? Ой, Майкл Джексон туруп атасың, Майкл Джексонду. Уят эмеспи сенин? Экинчи куплет. A, B, C, D канаң. Экинчи куплет чындай. E, F, G Ана сөз маанисин. H, I, J, K, L, M, N, P Ооба. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Э, болду демейсиңби? Э, шеф. Сага эмне, ушул деген жагып атабы? Шеф, Майкл Джексон туруп атпайбы. Э, кой, мен англисчени мектепте окугам, менин билишимче, бул баягы алфавит эле айтып атат мунуң. Жок, шеф, бул сүйүү жөнүндө ырдады. Алфавит эмес, мен которгом мээнет кылып муну. Ана сүйүү жөнүндө ырдады бул, шеф. А, шеф. Э, негизи жаккан жок. Шеф, дагы бир талантын көрүп коюңчу. Э, кой, жаккан жок. Шеф, мына угуңуз, мына аккордеон эми кыргыздын улуттук аспабы болуп калды, туурабы? Э, аккордеонду баягы ар бир айылда төрттөн бештен ойной берет да. Жок, бул башкача ойнойт. Гармония алгандарын көрсөңүз, Ырысбайдын өзүн элестетесиз, шеф. Ойнойсуңбу? Ойноюн да, биз айылда жүргөндө ойноп элек. Атайын келип калгандан кийин. Баштай берейинби? Абдан жакшы, жакшы. Көзүн жумуп алып ойнойм. Ырдаганын, ырдаганын. Сүйөт десе сүйүп калдым, бойдок болуп жүрүп калдым, башка нерсе көзгө көрүнбөйт. Сүй эмне билбей туруп, свиданка күндө куруп, кыздар менен күндө жолугум. Сүй эмне билбей туруп, свиданка күндө куруп, кыздар менен күндө жолугуп. Э, болду де, токто дейм, токточу. Азамат, азамат. Мен жана башында айткам, мунуң жакпады деп. Айтканмын, кечээ түрмөдөн чыккан ырдаганын карабайсыңбы? Деп. Шансон Э, деп атат. түрмөдө ырдайт мындай нерсе. Жок, шеф, шеф. Э, сиз бөлөкчө айттыңыз го, ате, ушинтип берсе мен силер менен иштеше албайм, э. Окуй, окуй деп. Жок, мунуң ишке кире албай эле кетем дейт го. Шеф. Чындай, баягыдан бери эле. Шеф, дагы бир талантын көрүңчү. Ой, негизи жаккан жок. Шеф, төкмө акын бул. Сизге төкмө акындар жагат го. Уй, кандай? Барпычасынан төгөт, комузу жок. А, өзү барпаалык техникум бүткөн да экен, э? Э, барпа атабыз кыйын киши болгон да, кыйын аксакал болгон. Мындай төккөндө жана эле шырылдатып төккөн. Мен ошонун стилинде төгөм да. О, мына кара. Төгө берейинби? Төкчү, кана, бир көрөлү. Ассаламу алейкум. О, азамат, азамат. Амандык амандыкты сурашкан абалтан келген салтыбыз. Экөөбүз деп таанышканда сүрдөп, жада калса жаныма сурап, атың ким деп. Птица счастья завтрашнего дня, птица счастья завтрашнего дня. Синий иней, синий иней, синий иней, синий иней. Бара, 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 бере, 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 бара, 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 бере, бере, бере. Так, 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 оп, оп, опа, Гангнам Стайл. Окуй, оку. Эй, сен кой дебайсыңбы? Шеф, көрбөй атасыз. Э, сен качан барпапыздын ушинтип төгөп, оп, оп деп атканын көрдүң эле? Шеф, бармагын көзү тирүү онун алдында ушинтип төкмөк азыр. Э, кой, Мени негизи төгөт жакпады. атпайбы. Уят эмеспи, койчу. Шеф. Оп, оп деп мына көчүң. Шеф, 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 дагы бир талантын көрүп коюңуз. Рэп айтат, рэп. А рэбиң эмне ал? Современный төкмө акын. Мына колундагы эки инструмент, мына наркысы шылдырак. Беркиниси эмне бул? Мен тааныбайм. Мына шылдырак да бул. Мына баклажковый инструмент. Аны ким ойлоп тапты бул? Муну мен өзүм ойлоп тапкам. Өзү ойлоп А, тапты. ойлоп табасың. Ойлоп тапкан. Эй, Кыргызстанда мага инструмент чыгарып бере албай калды акыркы мезгилде. Өзүм ойлоп таба баштадым. Давай, баштай бер. Кана, төк. Төгө берейинби? А, ушундай башталабы? Сал, сал, сал белек, сары майга мал белек, коён кошту кош белек, кошуп алган ак белек, көпөлөк иттин куйругун көлөкө кылып берейин, бе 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 берейин, бе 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 берейин, бе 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 берейин, ау, чоң базарды аралап коён качты, ал коёнго жете албай да кардым ачты, чоң базарды аралап коён качты, ал коёнго жете албай да кардым ачты, кардың атса какачы, ауыр калуу бакачы, кардың атса какачы, ауыр калуу бакачы, өлөң, өлөң, өлөң же, өлгөн иттин көшүн же, андан көрө көгүчкөндүн төшүн же, төшүн же, көшүн же, төшүн же, төшүн, төшүн же. Азамат, э. Э, сен, азамат, эй, э, укпайсыңбы, эй? Шеф, көгүчкөндүн төшүн же деп Э, атат. көк, көк деп сен айтып атат бирок. Этин жеп атат. Эмне албайсың? Эй! Көшүн деп атат. Уят эмеспи, этин көзү? Көшүн дедим го мен, түн деген жокмун Шеф, го. этин көшүн деп Э, атат, шеф. уят бир, сакта деген ыйык нерсе. Элдин көзүгө апай. Шеф, сол шеф, дагы бир талантын көрүп коюңчу. Ой, негизи жакпады мага. Жок, мындай сизге жаккан жанакы Манас айткандар жагат го сизге. А, Манас айтабы? Ой, эми укмуш көзүңүз ушундай саякпай элестейт. Турган жеринен айтат. Манас айтасың, э? Айта берейинби? Айтат Э, мына. Оно в общем жакпай атат мага уже. Эй, сен күч бат. Иштен кетирбейсиңерби андай кишилерди? Өзүң сүйлөшүң. Шеф, угуп коеюн Манас. Чачым карайлы али меники али иштен Шеф, кетип. шеф, Я. Манасын угуп коеюн, э. Эй, Ана шеф, башына ишин баш. Көмүлүп көмгөндө Манас келди топурак салбай калган топурак дүрбү салып карасаң көрүнгөндө Берген көрүп атасыз, берген. А, дүрбү салып карасаң Дүрбүсү узун окшойт. көрүнгөндөй көрүнүп кече хангөй өлгөндө Бериле баштады. кал чөмүлүп көмгөн. Эй, баракелде. Манас келди топурак салбай калган топурак дүрбү салып карасаң көрүнгөндөй көрүнүп атаң көрүнө дүнүйө найза менен сайганда. Эй, кокуй. Апай, угуп атат. Ким бар? Эй, карма муну. Апай, карма. Мен айткам сага, мунун, муну филармонияга, жиндиканага алып барыш керек. Эй, карма, карма! Бошонуп кетип атат, бошонуп кетип. Карма. Кечирип коесуздар. Бир ушинтип берилип кетсе, жарым саатсыз токтобойт да. Эй, карма! Карма! Карма, карма, карма. Эй, жардамдашыңыз. Эй, байлап койгулачы, айланайын. Анда, урматтуу меймандар, кечебизди уланта берели дагы, азыркы сөздү, куттуктуу сөз.